Мерим Кыдырбаева батыр эне, ал 9 баланы тарбиялап жатат. Эң улуусу 17, кичүүсү 1,5 жашта. Бирок алардын өзүнүн үйү жок болгондуктан батирде турушат. Кыш келгенине карабастан үй бүлө нан бышыруучу мешти, кир жуучу машинаны, телевизор жана жарыктандырууну гана колдонушат. Үйдү жылытууга көмүр керек дейт. Ошентсе да айына электр энергиясын колдонгону үчүн 600 сомдо чыгып келет. Бул каражат төлөө көп балалуу үй бүлө үчүн оор эле. Мамлекет башчынын жарлыгын угуп, кирешеси жетишсиз үй бүлөлөргө аз болсо да жеңилдик болорун айтып сүйүнүүдө. Азыр көмүр кымбат болот бай. Биз азыр көмүр сатып алдык, мына азыр барсак 350-400 сомго бир мүшө көмүр алып келсек, аны биз кеч кетирен кеч көт жагабыз да. Свет аяш керек. Анан этот 2 күн жагабыз да. Анан ага караганда кичине 50 тыйын болсо эмеге? Свет жагына. Духовкага нан бышырабыз дегендей. Каракол шаарында мындай аз камсыз болгон үй бүлөлөрдүн 300-дөйү бар. Алардын көбү батирде турушат. Андыктан арасында бизге жеңилдик болбойт го дегендер да бар. Бул көйгөйдү чечүү үчүн шаардык райондук электр станциясы шаарда жашап жаткан аз камсыз болгон үй бүлөлөрдүн даректерин тактап жатышат. Бар документтин баарын топтолуп чыккандан кийин 14 күн ичинде социалдык кызматкер барат дагы жеринде кайра кароо жүргүзөт. Действительно баягы шартын карайт да, кээ бирөө жашырып коюшу мүмкүн. Азыркы учурда көп эле жарандарыбыздын үй мүлкү, техникасы башка туугандарына, балким башка бир жарандарга катталуу, бирок өзүнүн үйүндө ошол техникалар бар болушу мүмкүн да, чыгып калышы мүмкүн, кээде чыгып калат. Белгилей кетсек, мамлекет башчысынын жарлыгына ылайык үй бүлөгө көмөк жөлөк пулун алган жарандарга жаңы жылдан тарта электр энергиясы үчүн төлөм 50 тыйынга түшүрүлөт. Башка категориялар каралган эмес. Ай сайын жеңилдик алгандардын саны да өзгөрүп турушу мүмкүн. Анткени 16-га чыккан балдар кенемти ала албай калышат. Ош облусунун тургундары дагы электр энергиясына болгон тарифтин төмөндөшүнө ыраазы. Алардын арасында Рахматулла Гуламов да бар. Ал экинчи топтогу майып, үй бүлөнү багууга жөлөк пул жана жубайы кийим тигүүдөн каражат таап жан багышат. Бул жумада алар жакшы кабарды угушту. Эми аз камсыз болгон үй бүлө жарык үчүн аз каражат жумшайт. Президентибизге рахмат. Шунча эле мени жана карар чыгарды. Мен экинчи группадагы майыпмын. Бизге окшогон кирешеси аз үй бүлөлөргө жарыкка болгон төлөмдүн арзандашы жакшы болду. Социалдык жардам көрсөткөндүгү үчүн президентке ыраазыбыз. Жарандардын айтымында учурда 1 кВт-саат үчүн төлөмдүн 77 тыйындан 50 тыйынга түшүрүлүшү социалдык колдоого муктаж болгондорго жардам берет. Негизи светти колдонобуз да кыштын ыраан чилдесинде, бизде аябай суук болот. Бизге окшо жакшы эле болду, буюрса тиги арзандатып бергенине. Аябай эле мындай аябай жаксак миңден деле ашып кетет. Анан кыйын болуп калат, ошо жөлөк пулубуз дагы жетпей дагы калышы мүмкүн. Бүгүнкү күндө бүтүндөй өлкө үчүн энергияны үнөмдөө маселеси курч турат. Маселе боюнча Кызыл Кыштак айыл аймагында да түшүндүрүү иштери жүргүзүлүүдө. Айыл башчыларга, аппарат кызматкерлерге тапшырма. Биз аз камсыз болгон үй бүлөлөрдүн тизмесин тактап жатабыз. Алардын ар бири менен түшүндүрүү иштерин жүргүзөбүз. Алардын кимиси кандай жардамдын түрүн ала тургандыгын айтып беребиз. Аз камсыз болгон үй бүлөлөргө электр энергиянын тарифи төмөндөдү. Президенттин ушул аптада кол койгон аз камсыз болгон жарандарды колдоо чаралары жөнүндө жарлыгынан улам буга чейин Кыргыз Республикасынын Коопсуздук кеңешинин жыйынында мамлекет башчысы жарандардын айрым категориялары үчүн электр энергиясына болгон тарифти төмөндөтүү механизмин иштеп чыгууну тапшырган. Баланска салынбаган тарифтик саясаттын кесепетинен жана инвестициялардын жоктугунан энергетикалык сектор финансы каражаттарынын өнөкөткө айланган тартыштыгын башынан өткөрүп жатат. 2021 жылдын 1 октябрына карата абал боюнча энергетикалык компаниялардын жалпы карызы дээрлик 134 миллиард сомду түзөт. 2023 жылдан тартып займдар боюнча төлөмдөр жыл сайын 13-14 миллиард сом деңгээлине жетет жана ал 2035 жылга чейин созулат. Бул болжол менен энергия сектордун бир жылдык бардык кирешелеринен 50%дан жогорусун түзөт. Бул чыгымдардын ордун жабуу үчүн бардык энергия сектордун жана бүтүндөй тармактын ишине болгон мамилени түп тамырынан өзгөртүү зарыл. Эгерде азыр чара көрбөсөк эртең кеч болот. Президент бул жарлыкты социалдык маанидеги товарлардын кымбатташына байланыштуу 16 жашка чейинки балдары бар муктаж жарандарга даректүү социалдык колдоо максатын көздөп кабыл алды. Ушул аз камсыздоо үй бүлөлөрүнүн саны 112 миң экен. 110. Бул цифра өзгөрүлүп турат да, өзгөрүлүп турат. Ар бир айда ошо 50 тыйындан начисление болду. 27 тыйын снижение болду. Эми бул бизге түшкөн нагрузка болот, бирок элге жакшы болсун деген ниет менен жазалып атат. Бунун механизмдерин до конца проработка кылабыз да, 1 январга чейин Кабминге сунуштап эметебиз.
Бул арада Ысык Көл облусунда электр энергиясын үнөмдөө жана бирдей бөлүштүрүү максатында ар бир абонентке 25 ампердик электр жабдыктар орнотулган. Ал эми электр энергиясын үнөмдөө максатында жарыкты керектөөнүн лимиттери киргизилген. Алар лимиттен ашып кетсе, электр энергиясын автоматтык түрдө өчүрүлөт. Областта бардыгы болуп 10 миңден ашык энергия сактагыч жана 456 автомат орнотулган. Чыгыш электр ишканасы аларды бардык абоненттерге орнотууну пландоодо. Ар бир комнатага бирден обогреватель коюп алат. Алар завышать этип атат. Биринчиден өзлөрүнө коопсуздук правила пожарная безопасностька жакшы. Бул счетчиктер ээрип кеткенге чейин, проводкалар ээрип кеткенге чейин элдер колдонуп атат. Кээ бир үйгө кирсең 4-төн 5 обогреватель колдонот. Аристондорду кошуп алып атат. Анан кийин проводтор ээрип, үйлөрдө өрттөнүп кеткен учурлар болуп атат. Ошого жараша защита коюп атабыз. Бул өзлөрүнө да жакшы болот. Коопсуздук жагынан анан экинчиден элдер мына конечный потребительдерге кээ бирөөнө жетпей калат экен напряжение. Мисалы үчүн бирөө көп алса 4-5 обогреватель сайса аристон колдонсо, а бирөө например печка эле жагат, освещение колдонот. Анан ошон үчүн равномерный напряжение берели деп ошол максатында карап атабыз. Кыргызстан эң арзан электр энергиясы боюнча дүйнөдө 4-үнчү орунда турат. Орточо эсеп менен киловатт саатына 0,17 доллар көрсөткүч менен эсептелген. Британ адистери 230 өлкөдө электр энергиясынын баасын талдап чыгышкан. Жарык эң кымбат болгон өлкөлөрдөн айырмаланып, электр энергиясына тарифтер эң төмөн болгон өлкөлөрдүн бири Сахаранын түштүгүндөгү Африкада. Негизинен эң арзан энергия ташуучулар Түндүк Африкада, Сахаранын түштүгүндө жана мурдагы СССРда. Адистердин айтымында Кыргызстанда 1 киловатт саат 0,17 доллар турат. Бул көрсөткүчтүн аркасында Кыргызстан Борбор Азия чөлкөмүндө дүйнөлүк тизмеде электр энергиянын тарифи арзан өлкөлөрдүн катарына кирет. Электр энергиясы арзан өлкөлөр: Ливия 0,007 доллар, Ангола 0,013 доллар, Судан 0,014 доллар, Зимбабве 0,021 доллар. Электр энергиясы эң кымбат өлкөлөр: Соломон аралдары 0,7 доллар, Ыйык Елена 0,6 доллар, Вануату 0,6 доллар, Кук аралдары 0,5 доллар, Микронезия 0,5 доллар. Биздин өлкө Борбор Азиядагы калкы үчүн электр энергиясынын баасы эң төмөн. Мисалы, тажиктер үчүн 1 киловатт 2 центтен бир аз ашат. Өзбекстанда дээрлик 3 цент, Казакстанда 4 цент төлөйт. Кыргызстанда электр энергиясына бул. Биз электр энергиянын тарифин көп жылдардан бою алмаштырган жокпуз. Бардыгынын баасы өсүп, инфляция болууда. Бирок жарыктын тарифи мурунку бойдон калды. Бизде электр энергиясына саясий гана мамиле болуп жатат. Ал эми экономикалык мамиле болгон жок. Эскерте кетсек, мамлекет башчы социалдык экономикалык абал турукташып, айлык акы жогорламайынча электр энергиясына тарифтерди көтөрбөөнү тапшырган. Анара Мамбеткадырова, Мээримбек Жусупбек уулу, ЛТР, Жумасерип.